Азыр болсо жетинчи жупту чакыраар алдында Аман Жабаев менен Нурсултан Малдыбаевдин айтышында көпчүлүк добуш менен калыстар тобунан Аман Жабаев кийинки этапка өттү. Аман Жабаевди куттуктап койсок болот. Ал эми азыр бир тууганы, эгизи Эсен Жабаевке айтыш өнөрүн кандай болор экен, кандай өзүн көрсөтө алат экен, ошону биз байкайлы. Эсен Жабаев, келиңиз, өтүңүз дагы. Анын каршылашы Садырбек Турдубек уулу. Садырбекти тосуп алыңыздар. Эсен Таластын Каракол деген айылынан болот, эгиз акындын бири. Садырбек болсо ат башыдан жазгыч акын, поэзиянын жакшысы, мыктысы, Жазуучулар союзунун мүчөсү Садырбек. Эсен, Садырбек, кеп кезеги сиздерде болсун. Бизден кол чабуулар, сиздерден дем күч, жакшы сөз чыксын. Оргуштаңыздар гана эмесе. Актажан эгемдин айтыбысымын, Эсен болду баштаган. Анда алакан чаап, алегал алейкум деп атсалам. Анткени акындарың келишти, бир гана акыйкатты какшаган. Кылымдан бери карача элим, силерге айтам рахмат биздей акындарын сактаган. Анда Садырбек экөөбүз бул жерде керемет айтыш куралы мына ушул сахнадан. Калкым, мен эбеле эверестте болсом да, элимдин айтып мактанам. Анткени кунаныңмын калайык, ошо кош аңдан бирдей аттаган. Айтышка келген кезимде, тартышка келген кезимде Садырбек деген чыгыптыр, бунубуз эмне, кокойбу? Атайын айтышка чыктым эле, агайын, мага жуптадың кандай сокурду. Берде Амантай, Ырыспай агалар, көрөгөчтөр олтурса, мындай сокурум дагы кошулду. Чыга калып көз таңган калкым, бунуңар чылгы эле сокурбуң. Эсекең отуруп алып бет маңдай, омоктуң асыл кеп тандай. Айталың асыл кептердин акындардан чет калбай. Айтышка келип анда биз ойнойлубу көз таңбай. Деп айтсам, мындан Эсеним көр сокур болду дебегин. Көзүм таңып турганда мен көкүрөк менен көрөмүн. Уласам жолун деп жүрөм улуу барпы жөжөнүн. Эми бул 9 күндүк жалганда толуп жатат ансыз да. Көзү көрбөс көрлөргө канагат кылбайм жашоодон. Караңгыны көргөндө качанда болсо жарайлың, Эсеке, караның актан бөлгөнгө. Көзүң калбайт дүйнөдө, Эсеке, сөзүң калат өлгөндө. Ой, көз таңмай оюм болду деп да көбүн айттың терменин. Көрүнө түштү жалпыга көдөнүңдөгү деңгээлиң. Айтышка көз үчүн гана келбедим, Эсеке, сөз үчүн гана келгемин. Эсекең эгиз акынсың да, эгизиң кайдаң, Эсеним? Тоодой болсоң сен өзүң, тегизиң кайдаң, Эсеним? Арыгыраак баласың, экөөң келсең оң болмок, семизиң кайдаң, Эсеним? Айтышка келген кезимде эгизимди сурап, Садырбек, эмне мынча дүрбөдүң? Кантсе дагы бул жерде жакшы чыкты сүйлөмүң. Анан. Көзүңдү таңып алыпсың. Ой, көзүңдү таңсаң, Садырбек, кызыгын көрө албайсың дүйнөнүн. Бирок жана түндүктү кийип башына бир сулуу кыз бийледи. Анын дагы карасам, эй, элимде козголду деймин бир сезем. Анан айтышка келген кезимде, эй, албырлуу болупту дүрбөдүм. Анан түндүктү кийген башына, бирөөсү көзүн таңып алган татына, тиги дагы сенин тууганың болуп жүрбөсөн. О, Садырбек деп тамаша кылайын, калайык калкка келгенде ак батасын сурайын. 10 мүнөт биздин убакыт, 10 мүнөткө чыдайын. Көзүмдү таңып келдим дейт, сөз үчүн да келдим дейт. Ошондуктан, Садырбек, өзүңөң айтам доң рахмат. Канча жандар бар бул дүйнөдө, асыл асыл сөздөрдөн бара жаткан ырактап, өзүңдөй болгон баланы канакей жалпы журт алакан чапчы кубаттап. Эсекем, акындардан көзүрсүң, арбын сөздүң өзүңсүң. Көзүмдү тапкан жеримде менин көмөкөйдөн ырым сезилсин. Анан галстуктар чечилип, меникиндей көздөр гана бекилсин. Эмиң эсеним деген эсемим, эчен ырдап олтурсаң эптейт сөздүн этегин. Качанда болсоң агасың, калыс сендей аганын кадырына жетемин. Эсеним болсо Таластан, мен болсо Нарын тараптан, эки эл дайым чынында бири бирине жарашкан. Биз үлгүң алып жашайбыз байыркы бабам Манастан, анткени бир кезде Манас тетигиң Алтай жактан келгенде, Ала Тоону көргөндө кан кошой бабам чынында камдаган жарак бергенге жетели биз ар дайым ошондой ынак деңгээлге. Эсеке, төгө бергин термеден, сен болгундайым тердеген. Бир кезде айта кетчү сөз, кырыл кыжылдаган Кытайды кошойсуз Манас жеңбеген. Ой, таластыгың бар болгон, сенин да таалайың бактың мен менен. О, кашыма келген Садырбек, атылып жаткан оксуңбу? Жазмалар союзунда дагы жүрөсүң, айтор бул дүйнөдө бошсуңбу? Кайра төкмөлөргө келесиң, төгүп ырдап бересиң, көңүлүң абдан шоксуңбу? Жазма акын чынында айтыш болот экен деп, ой, баардыгын жазып келген жоксуңбу? Соболуңаң рахматта, мен жооп берейин ыраттап. Мен эки өнөрдү көтөрдүм, анын эгем берген мурастап. Жазгыч жана төкмө деп мени төрөп кое алган, ошоң энемең айтам рахмат. Эми бир теманың айланбай саке келемин, элибизге келели, элдин ырдап төгөлү, анткенин акындарды бул даражага жеткизген эл болот экен. Себеби акындыктын карачы өнөрдүн бардоо тереңи, берден үч калыс тоңол турат, үч калысты көргөндө акындарың толкунат. Силерге келгенден кийин, эй, акимдер жалган сөздү илишсе, акындар минтип балбан сөз менен толтурат. Ошондуктан элибиз коштоп колдоп келишкен, карачы бизге жетип демиңиз, өзүңүздөргө карачы өзгөчө чыкты до сөзүбүз. Эй, кырчылдаган кызыл тил менен кырчылдап келип Садырбек, элге кызмат кылган кезибиз. Эй, туура айтасың, эсеке, бүгүнкүдөй ар дайым курултайлар курулсун. Качанда болсо кыргыздын акындарын ырдасаң, үндөрү дайым угулсун. Анан да өлкөдө болду жаңылык, айталың аны бул жакта кетпестен такыр жаңылып. Өлкөгө келди байрактар, эми өнүгүп өссүн аймактар. Качанда болсо сүтүңдө калкынып турсун каймактар. Анан да бир нерсең айта кетели: андай болгон куралдын бизде да болсун эчени. Бирок билим деген күчтүү куралдан билимге нерсе жетеби? Эң башкы курал чынында билимди дайым атайлы. Башканын албай куралын, ошо куралды биз да жасайлы. Баракелде, баракелде, жакшы айтыш болду. Садырбек Турдубек уулу Эсен Жабаев, музыка менен коштоп бериңиздер акындарды, өз ордуңуздарда сураналы. Мага Садырбек Турдубек уулунун эмеси жакты да, мындай. Кыргыздар муну илгери эле кылыгы деп коюшу эле, азыр мына перформанс деп жаңылап неметип атышпайбы. Жакшы перформанс болду, көзүн таанып алып, мен чындыкты көрөм дегендей. Жабаевтердин бир тууганы бүгүн жабылып жаап кетти, эки байгени илип кетти, экинчисинде Эсен Жабаев дагы жеңүүчү деп тандалды да, жетинчи жуптан.